Бүтүп кетти го, чирип. Кыйкыргандар гана, акылдуулар гана, академиктер гана, менмин дегендер гана 100 жыл мурдагы. Гана 100 жыл мурдагы кыйкыргандар бүгүн барбы? Каерде алар? Жооп бере турган күн бар. Ошон үчүн Алла Таала бизге акыл берди. Ойлонуп сүйлө, жакшы сүйлө, жумшак сүйлө, жылуу сүйлө, чырайлуу сүйлө, чын сүйлө, жүрөккө жагымдуу сүйлө, башын бириктирген сүйлө, Алла ыраазы болгон сөздү сүйлө, Алла ыраазы болгон сөздү сүйлө. Муну Алла Субханала Таала берди. Анткени сүйлөгөнүңдүн баары жазылат, кылганыңдын баары жазылат, кайсы амалды кылсаң, жазылат. Сүйлөбөй эле кол менен кылган амал жазылат. Эмнени бердиң, эмнени алдың, кантип кол койдуң, кол менен кылган амал жазылат. Оюңуз, Аллаху акбар, күмөнүңүз да жазылат. Күмөн. Аллах Куранда айтат: «Я аману», эй, ыйман келтиргендер, «ичтанибу катиран минаддан, инна ба'даддан исм». Көп күмөн, силер сактангыла күмөндөн, жаман ойлогондон сактангыла, жаман күмөн сүрөгөндөн сактангыла.